Эми омбудсмендин аппараты өкүлдөрү жетекчилери келгендиктен анан кандидатына дагы Жамиля айым сизге дагы мен бир суроо бергим келет да. Мына акыркы 2 күндө массалык маалымат каражаттарында, соц тармактарда, жалпы Кыргызстанда болуп жаткан журналисттерди куугунтуктап атат. 11 арасында аябай жаш кыздар да көп экен. Адамдар камалып кетип атат. Ошого укуктарды, адам укуктарын коргой турган омбудсмен акыйкатчыбыздын көз карашы кандай? Чоң рахмат сурооңузга. Бир нече күн болду. Акыйкатчы институту бул маселе боюнча өз пикирин билдирди. Пресс-релиз бердик. Ошол биздин оюбузча журналисттердин укуктары сөзсүз тебеленбей, журналисттердин укуктары сөзсүз корголушу абзел. Анткени бул сөз эркиндиги, өз пикирин эркин айтуу бул биздин конституциябызда белгиленген. Адам укуктарынын жалпы декларациясында белгиленген. Жарандык жана саясий укуктар жөнүндө эл аралык пактта бул нормалар белгиленген. Жана журналисттин кесиптик ишмердигин коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамында кепилденген. Мен бул суроону эмнеге берип атам, Жамиля айым? Сиз мурда башкы прокуратурада иштеп кеткенсиз. Укук коргоо органдарынын системасын жакшы түшүнөсүз. Жаныбек мырза УКМК системаны жакшы түшүнөт да. Соразмерность эмне дегенди жакшы билесиздер да. Мисалы Бишкек шаарында Бишкек асфальт сервисинин маселесин мен канча 1-2 жылдан бери көтөрүп келип айтып жатам. 800 миллион сом мурдалып, ал киши 25 миллион сом бюджетке туюп коюп жыргап жүрөт да. А Бишкекте 50 чоң көчө жасалбай калды. Бирок ошол эле убакытта бизди сындаган бийликке келгенде ушундай экен да. Саясатта жүргөн адамдар массалык маалымат каражаттардан, журналисттердин критиканы алабыз, биз ага көнүш керекпиз. Кыйын убакытта биз журналисттерге жалдырайбыз. Кыйын убакытта мен өз башыман өткөн нерселерди айтып атам да. 2005 жылдары мен атамды Бакиев таратып кеткенде ошол эле Ата Азаттыкка, ошол эле 24 KG'ге, ошол эле Акипрессте журналисттердин аркасынан чуркап, мен да позициямды берип койгулачы деп сурангам да. Ошол убакыттарды мына 20 жыл өттү. Бүгүнкү күндө деген башка түшкөндө биз деген журналисттин аркасынан чуркап интервьюге берип койгула, коркпогула бийликтен деп суранчыбыз да. Анан бирок ал кездерди унутуп калып туруп кайра эле журналисттерди куугунтуктаган деген туура эмес деп айтылып атат. Ошону сиз омбудсмен катары ушуну деген өкмөттүн жыйындарына дагы айтышасыздар, укук коргоо органдары менен сиздердин мамилеңиздер бар да. Ошого бир мындай түз көз караш менен түшүндүрмө иштерин мен ойлойм журналисттердин арасында эмес, түшүндүрмө иштерин укук коргоо органдардын өкүлдөрү, жетекчилеринин арасында жүргүзүш керек деп. Макулсуздарбы? Жаныбек Сүйүнбаевич, сиздин ой пикириңиз кандай? Эльвира Жыргалбековна, туура айтасыз. Жана биз айтып кеткен беренелер, биз айтып кеткен талаптар Конституцияда, башка мыйзамдарда көрсөтүлгөн сөз эркиндиги боюнча, сөз жана басма сөз эркиндиги боюнча айтылган талаптар, принциптер боюнча сөзсүз сакталыш керек. Мен жумушка киришкенден кийин колдоо көрсөтсөңүздөр, бардык юридикалык жагдайларды эсепке алып, изилдеп, жетекчилигиме сунуш киргизем деп ишендирип кетем. Эми ишиңиздерге ийгилик каалайм. Анан Жамиля айым, бизге жарандардан көп кайрылуулар келет. Ошол каттарды сиздерге жөнөткөндө суранычта Жанбек Сүйүнбаевич, сизге дагы ошол адамдар менен парламенттен көп каттар келет да. Сиздерге жөнөтөбүз көптөрдү. 2 жумадан ашырбай жолуктуруңуздарчы деп суранат элем да. Алар бизге чалып, омбудсменге кире албай жатабыз деп ошентип арызданган убакыттар болгон. Сураныч. Рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат.